Университеттин курулуш тарыхына карасак, 90-жы жылдарда Кыргызстан эгемендүүлүккө ээ болгондо көп нерсе жаңы болгон. Билим берүү системасын кандай өнүктүрүш керек, экономиканы кандай өнүктүрүш керек, экономиканын тармактарын өнүктүрүү, келиштирүү маселелери болгон. Көп нерсе Кыргызстан үчүн жаңы болгон. Себеби бир системадан бир жашап көрбөгөн жаңы системага өттүк. Эркин базар экономикасы дейт. Ошол чоң маселелердин алдында жогорку билим берүү системасын жаңыдан куруу болгон. Себеби эски система керектүү деңгээлде жаңы шарттарда иштебей калган. Анын маселелерин айтып кетсек, университеттердин финансылык каржылоосу начар болчу. Жаңы технологияларды алып келүү деги эле жаңы билим жаңы шарттарда иштей турган эл аралык деңгээлде иш жүргүзө турган мугалимдерге дагы муктаж абдан чоң болгон. Ошондуктан кыргыз өкмөтү жогорку билим берүү системасын өзгөртүш үчүн жаңы системаны куруш үчүн эл аралык тажрыйбага көңүл бура баштады. Ошондуктан бул пикир, ой кыргыз түрк манас университетинин курулуш себеби ошол болгон. Эң жакын биз оңой бири бирибизди түшүнө турган тил жагынан, менталитет жагынан Түркия болгон. Ошондуктан Түркия ошол кезде батыш системасына жакын билим берүү системасын иштетип келген. Ошондуктан биринчи бул иште өнөктөш Түркия Республикасы болду. Жана Түркия Республикасы бул сунушту кызуу колдогон. Бишкекте ачылсын деп 95-жылы кол коюлган. Жана эгерде келишимге карай турган болсок, келишимде ачык жазылган. Батыш типиндеги бир заманбап университет куруу деп. Батыш дегенде эми бул түшүнүк толугу менен батыш бир университет эмес. Себеби жаңы технология, жаңы билим батышта көп бул соңку жылдары чыгарылгандан кийин батыш деген бул бизде жаңы технология, жаңы билим, жаңы методологиялар деген сөз. Мына эми ошол университет курулуу азыр 20 жылдан өтүп атат. Бүгүнкү күнү айта алабыз, университет койгон максаттарын көбүн аткарды. Мисалы айтсак, заманбап университет болсун деген заманбап университет болду. Кайсы жагынан алып карабасак, инфраструктурасын, окутуучуларын, окуучулар, сырттан көп окуучуларыбыз бар. Экинчиси, түрк дүйнөсүнүн жаштарына кызмат кылсын деген маселе коюлган. Ал да бүгүнкү күнү ийгиликтүү аткарылып келе жатат. Азыр 14 түрк өлкөлөрүнөн жана түрк тилдүү элдерден бизде окуучулар бар. Алардын саны артууда. Жылда контингент бөлүү арттыруу талабы көбөйүп келе жатат. Үчүнчүсү эл аралык деңгээлге чыгуу. Себеби заманбап университет болуунун бир белгиси, эң негизги белгиси эл аралык деңгээлде жарышуу болуп эсептелет. Анын дагы биз ийгиликтүү аткарып келе жатабыз десек болот. Азыр Орто Азиядагы эң таанылуу университеттердин бири болдук. Эми келерки максатыбыз дүйнөдөгү аты бар университет болуу. Бул абдан чоң маселе.
Ан үчүн биз профессордук окутуучу курамыбызды бекитишибиз керек. Сапаты жагынан. Азыр ошондой чоң талап коюп келе жатабыз. Мугалимдерибиз дүйнөнүн алдыңкы университеттеринен тажрыйба алып иштегендер болсун, жаштар болсун деген талаптарды коюп атабыз. Эл аралык долбоорлорду ишке ашыра билген, эл аралык деңгээлде иш бирдик жүргүзө ала турган мугалимдерибиз болсун деп атабыз. Ошон менен бирге окуучулардын эң жакшылары бизде болсун деп атабыз. Себеби жакшы университет окуучулар менен, жакшы окуучулар менен болот. Сапаттуу билими бар жана билим алайын деген окуучулар менен болот. Ал да буюрса ошондой маселени коюп, мындан аркы 4-5 жыл ичинде ошол маселелерди чечкенип турабыз. Кыргызстанды алып карасак, Кыргызстанда университет жайгашкан, Кыргызстанга абдан чоң салымы бар университет болду. Анын биринчиси батыш системасынын же азыркы эл аралык билим берүү системасынын бир өрнөгү болду. Кыргыз Түрк Манас университети эл аралык стандартта 3 тепкичтүү Болонья системасына толук туура келген бакалавриат, магистратура жана PhD докторантура системасын толук кандуу жүргүзүп келе жатат. Кыргызстан эми гана 2 тепкичин өздөштүрдү. Азыр эми PhD докторантура деңгээлин өздөштүрүүгө иштер жасалып жатат. Биздин тажрыйба ошого көмөктөш болууда. Экинчи Кыргызстанга таасири университетке биз Кыргызстандагы эң орто билими жакшы, анан жогорку билим алууга чын дили менен ыхлас кылган балдар, кыздарды тандап алып атабыз. И ал балдар, кыздардын алдында эч кандай материалдык, финансылык тоскоол жок. Болгону бир критерий билим болуш керек жана билимге умтулуу. Ал биздин бүтүрүүчүлөр мына биринчи окууга алганыбыз 1997 жылы болду. Ошондо 2000 жылдардын башында биринчи бүтүрүүчүлөрдү бердик. Алар азыр Кыргызстандын түрлүү тармактарында иштеп өрнөк адис, өрнөк инсан болду. Аларды биз көрүп жүрөбүз. Аларды биз элибиз тааныйт. Буюрса кийинки берген бүтүрүүчүлөрүбүздүн сапаты алардан кем эмес. Алар дүйнөнүн башка жерлеринде да үзүрлүү эмгектенип, Кыргызстандагы жогорку окуу жайды бүтүптүр. Кыргызстан деген өлкөнү, элди дүйнөгө таанытып жүрүшөт. Дагы бир нерсе, кошуп кете турган нерсе, Кыргызстанга салымы. Азыркы учурда Кыргызстанда жогорку окуу жайларынын реформасы болуп атат. Көп маселелер бар. Мисалы, университетти кандай башкарыш керек? Университеттерде финансылык каражаттарды кандай эффективдүү колдонуш керек? Ал каражатты каяктан табыш керек? Академиялык окуу программаларынын түзүлүштөрү, окутуу методологиялары жана азыркы учурда окуучулар жана мугалимдер кандай шартта иштеш керек, кандай шартта жашаш керек? Бүтүн ошол тажрыйба бизде бар. Ал акырындан Кыргызстандын тиешелүү тармактарына чечим кабыл ала турган жерлерге өтүп атат. Мен ушуну белгилеп кетет элем. Мындан ары эми университеттин эң чоң кыйын максаттарынын бири дүйнөдөгү эң алдыңкы университеттердин катарына кирүү. Сөзсүз бул абдан оор, бирок биз ошондой максатты коюшубуз керек. Себеби дайым алдыга жылыш керек университет. Бир жерде туруп калган болбойт. Ошол максат бийик, ошол максатка биз карата бүтүн иштерибизди ошого
багытташыбыз керек. Кадрдык окутуу иштер, илим изилдөө иштерин, социалдык кызмат көрсөтүү, башка эл аралык деңгээлде иш жүргүзүү ошол багыттарда биз өзүбүз сапаттуу иш жүргүзгөнгө аракет кылышыбыз керек. Менимче Кыргыз Түрк Манас университети эки Түркия Республикасы жана Кыргыз Республикасынын жардамы буланат, эч качан жардамы үзүлбөйт жана буюрса келечекте татыктуу ардактуу окуу жайлардын бири болот деген ишеним бар.